Чыныгы майрамдык атмосфераны сездирген майда декоративдүү лампочкалар, аят, хадистер, ислам тууралуу уникалдуу инфографика, плакаттар Рамазан чатырынын көркүн ачты. 300гө чукул кишини батыра алган чатырда 6-күнү Жапар Арыкбаевдин үй бүлөсү ооз ачуу кечесин уюштурду. Туран Кичи районунан аз камсыз болгон үй бүлөлөр жана Ош тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери Рамазан чатырында сыйлуу конок болушту. Кызмай журналын жамаат менен чогуу бирдикте быйылкы жылда ушул 3-чү жолу чогуу өткөрүп атабыз. Ушул Рамазан чатыры быйыл Ошто 2-чи жолу өтүп жатат. Именно ушул Бабур театрынын алдында 2-чи жолу өткөрүлүп атат. Быйыл биз ошондо үй-бүлөбүз менен жамаат менен чогуу 2-чи жолу өткөрүп атабыз. Биз абдан кубанычтабыз. Ушул биздин жакшылыкка ниет кылып, ифтарлыгыбызга келип, жакшылыкка кабыл тилектерди айтып, ушул ооз ачып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Жалпы үй бүлөбүздүн атынан. Арыкбаевдардын үй бүлөсү бир нече жылдан бери кайрымдуулук иштери менен активдүү алектенип келишет. Берген кол, алган колдон жакшыраак демекчи. Бул үй бүлө адамдарга канчалык жакшылык жасап, жардам берген сайын алардын ички дүйнөсү толуп, өздөрүн алда канча бактылуу сезишерин айтышат. Биргор мусулмандык туугандарым, биз бүгүн үй бүлөбүздүн атынан, Экспо компаниясында кыздардын атынан сиздерге чай берип уюштуруп отурабыз. Ушул ыйык Рамазан айынын ушул күнү бизге насип болуптур бардыгыбызга. Колунда бар, колунда жок, тоого мачадан барышып отуруп тамактанып атабыз. Бул да өзүнчө батыт, шүгүрчүлүк келтирели. Берекелүү дасторкондон даам сызып, Рамазан айынын керемети тууралуу баян тыңдап, кызыктуу оюн, конкурстарга катышып белектерди уткан меймандардын жүзү бактылуулук, жылмаюу менен жаркырап турду. Умма Ислам журналынын активисти Дастан Наватов Рамазан чатырынын маанисине кенен токтолду. Сегодня уже мы завершили 6-й день шатра. Основная цель этого проекта, конечно, накормить людей в течение 16 дней, да, шатра Рамадана, основная цель. Но также есть другая цель, это воспитание людей, а именно молодежи, которая не остается равнодушной на социальные проблемы сегодняшнего общества. Это сегодняшние наши волонтеры. Эти люди – это наши волонтеры на сегодняшний день. И я думаю, очень большой урок для них сегодня, они получают большой урок в том, что нельзя оставаться равнодушным, то, что это наши братья, сестры. И я думаю, это очень сильно повлияет на их мировоззрение в будущем. В целом атмосфера, она, конечно, радостная. Например, ребята, мальчики каждый день почти играют в футбол, девочки тоже что-то делают между собой. В целом классная атмосфера. Сегодня задействовано примерно 100 волонтеров. Вообще, Аллах Та'ала говорит в Коране, стремитесь же опередить друг друга в благих деяниях. И каждый человек по-своему может сделать вклад в общество. Есть люди в возрасте, но у них есть деньги, но нету времени или же нету здоровья, да? А у этой молодежи на сегодняшний день нету денег, но у них есть время и здоровье. Вот на сегодняшний день они делают это время и свое здоровье, садака для этих нуждающихся людей. Дастан мырза айткандай, чатыр жаштарды тарбиялоодо да олуттуу роль ойнойт. Рамазан чатырына ыктыярчы болуп жазылып, күн сайын келип кызмат кылган жаштар коомдогу жардамга муктаж адамдарды өз көзү менен көрүп, социалдык көйгөйлөргө кайдыгер карабай, коомдук кайрымдуулук иштеринде дагы да активдүү болууга шыктанышат.